Ассалому алейкум, жалпы жамаат. Лейлек элимдин ынтымагынан, кыргыз элимдин ынтымагынан айланса болот. Мына караңыздар. 1984-жылкы акелерибиздин демилгеси менен Лейлек районуна 100 штук койка, дивандар келип жетип отурат. Алла ыраазы болсун, караңыздар, кандай сонун. Ынтымагына береке. Районубуздун 1984-жылы туулган жигиттеринин бүгүнкү аткарып аткан иш чарасы, албетте, мактаарга, алкоого татырлык иш чара. Мен райондун жетекчиси катары райондун элинин атынан, администрациянын атынан 1984-жылы туулган Лейлек сүлүктүү жаштарынан баардыгына терең ыраазычылык билдирем. Башыбызга оор күн түшүп турган учурда жардам колун сунган жигиттерибиз ынтымактын, биримдиктин туу чокусун көрсөтүп атышат. Бир элбиз, бир жерден өсүп чыкканбыз, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган эл экендигибизди далилдеп, мына бүгүн силер гуманитаризмдин, ынтымактын эң туу чокусун көрсөтүп атасыңар. Район боюнча топтолуп келишип, баардыгыңар ушул Бишкектен жөнөткөн жигиттердин жөнөткөн мебелин бул жерде чогултуп, элибизге жеткизип берейин деген ниетиңер ишке ашып, элдин каалоосу, элдин алкоосу тийсин силерге. Жаш жигиттери бүгүн мына районубуздун ар бир айылдан, алыста жүргөн Бишкек, Оштон келип кошкон мына 84-жылкы бүгүнкү районубуздагы жүрүп аткан мына пандемия мезгилиндеги чоң жардамдарга мына шаар мэриясы атынан, өзүмдүн атымдан, мына бул жерде биздин айыл өкмөттүн башчылары, баарыбыздын атыбыздан мына Баймурат Асанович кеңири баяндама берди, силерге чоң ыраазычылык керек кылып берип атабыз. Керегине жаратсын, жакшылыкка иштетсин, анан элибиз оорубасын. Рахмат, рахмат. 100 штук койка 84-төрдүн атынан, бул ар бир айыл өкмөткө 10дон, 10 штуктан. Бишкек, Россия, жалпы эле сүлүктүү Лейлектин 84-төрүнө Алла ыраазы болсун. Вот.